Assalamu alaikum bir tuğanlar. Allah Taala'nın çeksiz meyrimi uşul ayda köbürök tөгүлөрү anık. Antkeni aylardın sultanı bolgon Ramazan ar birbistin жүрөгүбүздөн орун alıp, жалынып, жалбарып, tilek kılıp turgan çağыбыз. Ar biriңиздердин дуаңыздарды Allah Taala kabul kılsın. İslam dinimiz ayalzattın ordun en biyiktike koyup ardaktaydı. Sүйүктүү пайгамбарыбыз аялыңарды тарынтпагыла. Алар Алла Тааланын силерге берген аманаты. Аллахтын аманатына жумшак болгула, жакшылык кылгыла дейт. Дагы бир хадисинде аялына жылмайып караган эркектин амал дептерине bir кулду азат кылгандай сооп жазылат деген. Аял үйдүн куту, аял сенин энең, аял сенин балдарыңдын энеси жана аларга тарбия берүүчү университети. Biz engsegen ulu beyiştagı enelerdin tamanının aldında ekenin paygambarыбыз belgilep ötkön. Demek kim ayalga jakşı mamile kılsa, oşol adam jaratkanına jana paygambarına sүйүктүү ekenin esten çıgarbaşыбыз керек. İmandu bolsun alganın, imandu ösöt baldarın. Ayal zat үйдө mugalim, ayalu nazik ardagın. Kadalgan karek siyaktı, kadırla sıylan ardayım. Kavırganı tüzdeyim dep, kavanak kılıp albagın. Açık kıl gündön asmanın, azık kıl үйgө tapkanın. Altında birgen oy konup, Allah'ını süyüp maktagın. Ayıktır özün darılap, ayıbın elgen aytpagın. Egerde söksön ayal dep, enendi sögüp jatkanın. Eçender var köp gülöң, erteli geç uktagan el içinde köp bilem. Ayalın sırttan işletip, boş үйdө жаткан байкуштун эркек эмес деп билем. Пайгамбарым кеп айткан, бир элең айтпай көп айткан. Эркектердин бейиши энесинин бутунун таманында деп айткан. Аялдардын бейиши күйөөсүнүн жылмайган кабагында деп айткан. Укумдан калган тукумга улуу хадис кел аткан. Андыктан болсун кабарың, айттырбай билип аягын. Алганың болсоң имандуу, ачылып турат кабагың. Аялга бейиш алып берип, ээрчишип бирге киргенге энеңди жакшы карагын. Жаңылбай жашап өтөгөр жашоонун алып сабагын. Берекебиз аял зат, энекебиз аял зат, арманыбыз аял зат, алганыбыз аял зат. Айтат элем бөлөк кеп, алардан башка жаралсак, өмүрүбүздө сүйөнүп, көңүлүбүзгө күлөнүп, акылыбыз дилибиз ак сүйүүгө бүлөнүп, какшайлы мактап сыйлайлы калганча сөздөр түгөнүп, жашытпай жашык аялдың ой, келгиле жашайлы бирге түбөлүк. Gelemetpi ayal zatı mınçalık, gelet bular kılım boyu ırdalıp, bizdi taştar, sulular dep жүрөбүз, bizdi gütkön sululardan kurgalıp. İslam dinimizde ayal zatının ordu öte jogoru. Geniler, akınдар, dastançılar, жазуучулар бары эне жөнүндө жазышкан, бирок алардын барысы пайгамбарыбыздын улуу хадисинин астында эч нерсеге татыбайт. Пайгамбарыбыз эне жөнүндө бейиш энелердин таман алдында дейт. Демек, аял зат бул бир тууган эже карындаш жана эне. Бүгүнкү берүүбүздө ислам динибиздеги аял затынын орду жөнүндө маек курмакчыбыз. Бүгүнкү мейманыбыз мутакалим прогрессивдүү аялдар коомунун төрайымы Фронтбек кызы Жамал. Assalamu alaikum. Кош келипсиз. Демөөрчүлөрдүн бир жакшы жарнамасы бар. Ошону көрүп алып, анан маегибизди баштасак. Ар бирөөбүз жакындарыбызга эң жакшы нерсени тартуулаганга умтулабыз. Адалеттен өзгөчө ыкма менен жасалган дам эталону. Ал халал. Накта эт азыктары. Пайда, манай, ырахат, дам. Лактобактерияларды камтыйт, манайды көтөрөт, стрессти басаңдатат. Кальций булагы. Ар бир үй бүлөгө кубаныч алып келебиз. Кайра эле бут кийим менен уктап калган турбайбы?
Леон. Ажырай албаган бут кийим. Дагы бир жолу кош келипсиз. Рамазан айыңыз кут болсун. Рахмат. Сизди көрүп жалпы апалардын, эже карындаштардын орозосу кабыл болсун деп айтар элем. Амин. Анан бүгүнкү маегибиз башында айткандай эле ислам динибиздеги аял затынын орду жөнүндө болмокчу. Ошо жөнүндө эле баштап берсеңиз. Азыр исламда аял заты андай болуш керек, мындай болуш керек, билгенде эле сүйлөйт, билбегенде да сүйлөйт. Бирөө көчөгө чыгыш керек дейт, бирөө көчөгө чыкпай үйдө отуруш керек дейт, бирөө иштеш керек дейт, бирөө иштебеш керек дейт. Айтор, бул жагын сиз терең билесиз. Коомчулуктун алдында ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу кыргызстандыктар, ушул Рамазан айыңыздар кут болсун. Кудайга миң мертебе шүгүр, ушул Рамазанга дагы биз да туш келип, ушунун даамын татып атканыбызга, ушул 30 күн бою орозо топтогонго Аллахым насип этсин. Албетте ушул аялдардын деги эле орду, ислам дининдеги орду деген бир өзүнчө бир чоң тема. Кыргызстанда дагы бул 30 жылдан бери көп эле талкууга илинип келатат. Ага чейин ошо Союздун бир доорунда болуп бул темага көп сүңүлүп кирчимес элек. Азыркы учурда бул мындай бир айымдарга айтуучу, бирок эмнегедир эле биз көпчүлүк учурда ошо аялдардын милдеттерин көп айткыбыз келет да. Мүмкүн бизде ошол шариатты айтуучулар эркектер көбүрөөк болгондуктан ошол аялдарды сиз айтмакчы бирөө иште десе, бирөө үйдө отур дейт. Бирок ошол ислам динин карап көрсөк, ошол дин келгенге чейин, ошол пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам келгенге чейин кээ бир учурда аялдарды тирүүлөй көмүшкөн, аялдар кыз бала төрөлсө бул бир бактысыз, бул бир жаман көрүнүч деп үй бүлө аза күткөн да убактылар болгон, кумга көмүшкөн, кыз бала төрөлдү деп бир уят көрүшкөн. Бирок пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам келгенден кийин ошол бейиш энелердин таманынын астында алумму мадраса деп, эне бул медресе, кандай болсо тарбия берүүчү, ошондой болот тарбия алуучу деп аялдарга бир өтө бийик бааны коюп, ошондо пайгамбарыбыз ошол бир кызды тарбияласаң 5-ке киресиң, экөөнү тарбияласаң да 3-чүсүн тарбияласаң деген дагы бир жакшы ишараттар бар. Ошол кыз балага сый урмат көргөзүү. Эми бул ошол кыз балага сый урмат көргөзүү ошо пайгамбарыбыз дагы акыркы ошол коштошуу ажылыгында атайын бир кайрылуу кылганда дагы ошол Аллахтан корккула, силердин аялдарыңар талап кылган нерселер, аялдарга талап кылган нерселерди силердин аялдар да силерден талап кыла алат деген да. Бул жерден ошол аялдар дагы ошол динди карап көрсөк, илимди талап кылышлык бул аялга дагы эркекке дагы фарз. Ошол билим алуу бул өзүнчө бир чоң багыт, мүмкүнчүлүк. Анткени ошол эне медресе болуп, эгерде анда билим жок болсо, өзүнүн деңгээли жок болсо, эгерде ал түшүндүрө албаса, буга ошол исламдын тарыхын карап көрсөк, эң биринчи аялдардан динге кирген ошол Хадижа энебиз өзү аябай бай болгон, ошол соода сатык менен чоң ошол экил Шам өлкөлөрүнө каравандарды жиберген. Азыркы түшүнүк боюнча бир самолетторду учуруп, бир экономикалык бир мамлекеттин мындай бир жагын көтөрүп чечип жүргөн да. Ошол базарларда ошол Хадижанын товары десе элдин баары дүйнө тааныган, Шам эли тааныган. Эми бул да болсо аял кишилер бизнес менен заниматься этсе, өзлөрү бир экономикалык жактан иштесе болот деген бир ишара да. Бул ошол биринчи динди кабыл алган аял, пайгамбарыбызга ишенген аял, болгон байлыгын бардыгын ошол динди өнүктүрүүгө, өстүрүүгө, ошол мусулмандар 3 жыл кыйынчылык тутуп атканда да өзүнүн байлыгын бүт ошол мусулмандарды сактап калыш үчүн тамак аш алып берип жумшаган аял да. Бул тарыхый маселе. Экинчиси, пайгамбарыбыздын дагы бир аялы Айша радиаллаху анху апабыз болсо дагы, бул айым дагы ошол биз окуп жүргөн Сахих Бухари хадистердин 70%-ынан ашыгыраагын ошол хадистерди бизге жеткизип келген. Анткени ал пайгамбарыбыз менен чогуу жашаган, көп эле сахабаларга келип сураганда айтып берген, пайгамбар мындай деген, андай деген деп. Бул дагы болсо ошол демек ислам дининде аял кишинин окуганын, билим алганын, ошол мынакей 7-кылымдан бери ошол улуу энебиздин айткан нерселерин биз айтып, биздин алымдар жеткизип келатабыз да.
Бул дагы болсо ошол аялдардын билим алуусу мүмкүн азыркы учур менен салыштырып көргөнүбүздө Айша энебизде ал бир антропология, астрономия, үй бүлөлүк маселеде, репродуктивдүү ден соолук деги эле билбейм да, бир 14-16 билиминин доктор профессору болмок деп көп эле ошол илимпоз мусулман айымдар бул адамдын ошол көп эле университеттерде ошол кандидатский, докторский жазып атканда, докторский PhD жазып атканда да бул энебиз жөнүндө өтө кеңири айтып, мунун бир кылып аткан салымдарын азыркы бир доордо бир чоң бир орду бар деп келишет. Демек биз ошол динди карап көрсөк, демек аял киши соода сатык кылган тарыхыбызда бул жөнөкөй аялдар эмес, ошол пайгамбарыбыздын аялдары, биринчи динге кирген Хадижа энебиз, Айша энебиз болсо билим алган, ошол азыркы биз колдонуп ошол Курандан кийинки туура хадистер деп колдонуп аткан китептерибиздин 70%-ынан көбүрөгүн бизге айтып берип, түшүндүрүп, окутуп берген энебиз болуп атат. Демек бул жерде ошол айымдар, аялдар иштесе дагы, окуса дагы болот. Бирок ошол окуп атканда, иштеп атканда, билим алып атканда бир шариаттын чеги менен өзлөрүнүн алып жүрүүсү менен, бирок эч качан ислам дини аялдар иштебесин же окубасын деген эмес. Биз ошол пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан билимди ошол төрөлгөндөн бешиктен көргү чейин талап кылгыла. Эгерде керек болсо билим алуу Кытайдан да болсо алгыла дегенде, бул жерде бир эркек же аял деген эмес, бул хадис жалпыга кетип атат. Ошон үчүн аял кишилер дагы өтө мындай өзлөрүнүн билим алууга, коомдогу бир социалдык иштерге салымын кошууда аракет кылса жакшы. Туура айтасыз. Азыр бар эле аялдардын укугу, эркектердин укугу деген бир сөздөр жүрүп атат да, талаш тартыш дагы бар. Аялдардын укугу чындап эле корголбой атабы? Кандай деп ойлойсуз? Эми негизи эле карап көрсөк, аялдардын укугу корголуп эле атат. Биринчиден мыйзамдан боюнча Кыргызстанда жашап аткандан, конституциядагы ошол паспорт алгандан сен Кыргызстандын жаранысың. Дүйнөлүк конвенцияларды карап көрсө дагы негизги 6-7 багытта дагы мындай аял же эркек деп бөлүнгөн жок, жалпыга айтылып келатат да. Эми ислам дининде дагы ошол эч бир укуктар тебиленбейт. Бирок кээ бир учурларда мүмкүн алардын билим деңгээли жетпейт, мүмкүн өздөрүнүн укугун коргой алышпайт, мүмкүн бир кандайдыр бир чөйрө болуп калышы мүмкүн да. Ошол себептен аял болобу, эркек болобу, булар өзлөрү ошол укугун коргогонго, билим алганга, юридикалык жактан болобу, шарият жактан болобу, ошол укугун билиш керек. Бирок биз көпчүлүк учурда эле азыр акыркы бир 15 жыл аябай бир мода айланып атат да. Менин укугум дейт, бирок милдетин билишпейт да. Ошол эле эркек кишилер деле менин укугум дейт, милдетин билишпейт. Аял кишилер деле укугум дейт, бирок сен эмне милдетиң бар? Үй бүлөнүн астында бала бакыра, коомчулук, күйөөңдүн астында десе, анын укуусу келбейт. Ошондой эле эркектер деле милдетин билет, укуктарын билишет. Мисалы, элементардуу эле нерсени карасак, алимент төлөш керек, балдарын багыш керек, жакшы мамиле кылыш керек, бул күлүү садака дейбиз. Бирок эмнегедир кылынбайт да. Бул жерде динде же мыйзамда маселе жок. Биздики бардык идеалдуу түрдө өзгөчө ислам дининде. Бирок буну түшүнгөндөр, аны элге жеткизгендер, амал кылбай аткандар, аны менен жашабай аткандар, бул башка нерсе да. Бирок адамдардын өзүнүн, анан көпчүлүк учурда азыр бизде диван эксперттер көп болуп кеттик да. Баарыбыз эле экспертпиз бүт темада. Ар бир кыргыз 1000 темада эксперт. Бирок ошол тема эмне тема экен деп касып, тереңдеп көрсөң, ал адам ал жөнүндө түшүнүгү жок. Анан бул дагы өтө бир чоң көйгөй, мен ойлойм, бир убактылуу нерсе да. Бул дагы анткени азыр коомчулук мындай деградация болуп аткандан бир убакыт келет, адамдар билимдүүлөрдү баалай башташат, таланттууларды баалай башташат. Анан ошо мыйзамды сыйлаганды үйрөнө башташат. Ошонун ичинен дагы ошол динге ишенген, Кудайын сүйгөн адамдарды дагы сыйлап, аларга бир сый урматын ордуна койгон адамдар дагы акырындап тарбияланып, коом ошол жерге келет да. Бирок көпчүлүк учурда биз бирдемсени каалайбыз, кылдырткыбыз келет, бирок өзүбүз кылбайбыз да. Ошол мындай ниетибиз тоңоп, мен эмне кылып атам, мисалы, коом мага ошону кылыш керек дейбиз, бирок күзгүдөн карап суроо бербейбиз да, мен ошону кылып атамбы деп. Сиз ушул карындаштарыбызга, сиңдилериңизге, балким эжелериңизге ушул биз күткөндөй ислам динин коомчулукта алып жүрүш үчүн кандай кеңештер бересиз? Кемчиликтер бар да.
Албетте кемчилдик жок, нерсе жок. Биз мисалы дайым мактанабыз. Мисалы Союзда 39 мечит бар эле, азыр мына 30 жылдан ашып атат. Бизде 109 мечит, 2837 мечитибиз бар. Мисалы үчүн 1-2 эле медресе болсо 109 медресебиз бар, 9 институтубуз бар, 1 университетибиз бар деп мактанабыз да. Бирок азыркы учурда карап көрсөк, биз көпчүлүк учурда ошол илимди үйрөтөт экенбиз, бирок ошол илим менен жашоону үйрөтө албай атабыз да. Ошону кантип жашаш керек. Ошол нерселерди дагы биз мен ошол эже карындаштарыма, сиңдилериме айтат элем, эң биринчи билим алыңыздар. Билим алгандан эч качан чарчабаңыздар. Анткени канчалык силер билимдүү болсоңор, диний жактан дагы, светтик жактан дагы бирдей алып кетиңиздер. Анткени бул жашоодо дагы силер татыктуу, өзүңөргө бир нан таап жей турган бир кесиптен ээси болушуңуз. Жашоо салт менен жуурулуштуруп дейсиз. Жуурулуштуруп, анан мындай бир фанат болбой, ошол жашап аткан мамлекеттин мыйзамына баш ийип, бирок ошол эле ичинде эле өзүңөрдүн диниңерди сүйүп, ошону бир өстүргөнгө да. Мен бул жерде ошол Рувайт бинт Саид ошол сахаба энебизди мисалга келтиргим келет да. Бул айым дагы өтө бай болгон, билимдүү болгон. Бул эжебиз дагы ошол медицина илимдери болгондуктан ошол биздин ошол энебиз 3 согушка тең катышып, ошо сахабаларга аябай жардам берген да. Демек, биз ошол медицина илимин алабызбы, антропология, кайсы илим болбосун, ошо билимге умтулуңуздар. Ошол пайгамбарыбыз айткандай, ошол төрөлгөндөн баштап, ошол көргө чейин билим алыңыздар. Экинчи маселе, бул жерде биз ошо кылган нерсебизге амал кылышыбыз керек да. Элим эмне дейт деп жашабай, менин үстүмдө Кудай көрүп турат, мыйзам бар. Ошонун чегинен чыкпаганга, ошол менен жашаганга, анан эч качан бирөөнүн көңүлүн оорутпаганга аракет кылышыбыз керек. Эркектердин азыркы биздин аялдарына кылган мамилеси коомчулукта сиздин көз карашыңызда кандай? Өкүндүргөн жактайлар көппү? Эми мен ошол акыркы ошо былтыр ошол ковид болгондон баштап эле пандемиянын бир плюсу мен үчүн жакшы жагы болду да. Ошо онлайн менен көп иштей баштадык. Анан буга дагы убакыт аз кетет экен, бирок көп иш кыла алат экенсиң да. Ошол жерден көп эле ошол Кыргызстанда азыркы учурда өтө лидер айымдарыбыз көп экен, докторский жазып аткан. Анан биз андан кийин мен алар менен эфир кылгандан кийин ошол 6 багытты тандап алдык да. Биринчи ошол түшүндүк аялдарыбыз ошол экономикалык жактан аябай кыйналып аткандыгын. Ошон үчүн ошол экономикалык жактан аларга жардам берели, кичине ишканаларды ачканга деп. Анан изилдеп көрсөк, ошол аялдарды мотивация кылып билим алганга, түрткөнгө, кесипкөй болгонго бизде өтө аз экен да. Анан үчүнчүсү ошол зордук зомбулук боюнча 30 күн бою мен эфир кылсам, 30 күн бою ошол айымдар уялбай эле көйгөйлөрүн жазып атышат да. Ал көйгөйлөр өтө көп болуп атат. Зордук зомбулук, урганы, сабаганы, алимент өзүнүн күйөөсүнөн көпчүлүк ошо күйөөсү уруп атат, байкеси уруп атат, жашай турган жери жок, кор болуп атабыз, жумуштан айлыгымды убагында бербейт. Ошондой бир көп көйгөйлөр бар экен да. Албетте карап көрсөң, эми арасында биз көпчүлүк айтабыз да, биз мусулмандар аябай сонунбуз, башкалар жаман деп. Бирок карап көрсөңүздөр эле андай деле болбой чыгат да. Анан аябай кейисиңде албетте ошол динди түшүнбөгөн адамдар мындай бир ишке барса, эми Аллахым жүрөгүнө бир инсап берсин дейсиң. Бирок бул дагы бир чоң көйгөй болуп атат. Анан ошол жерден дагы ошол айымдардыкы ошол зордук зомбулукка туш болуп атканы, азыр мына 30 күн бою биз атайын юрист, адвокат, нотариаттар менен да түз эфир кылып, мен ошол аялдар менен да сүйлөшүп атканыбызда негизги эле 3 суроо болуп атат да. Ошол бүт Кыргызстан боюнча дүйнө жүзүндөгү кыргыз келиндер жазып атышат. Биринчи, күйөөм алимент төлөбөй атат. Кантип алам? Эми албетте биз билебиз, бул ошол эркек кишинин нафака бериши бул парсы баласынын, анан ошол алимент төлөбөй атат, качып атат деген көйгөй да. Экинчиси ошол жер тилкем бербей атат аялдардыкы. Үчүнчүсү болсо
ошол экил мисалы кары картаңдар жазып атканда мен аябай капа болдум да. Ошо балдарым бакпай атат, мыйзам боюнча алимент алсам болот да, ошону кантип алам деп атат да. Эч качан кыргыздар бул деңгээлге биз жеткен эмеспиз да. Бирок ушинтип жазып атана мен ошол карылар үйүн дагы изилдеп көрсөм 90%дан ашуун мусулмандар экен, кыргыздар экен да. Демек биз эмне болуп баратабыз деп мүмкүн токтоп ойлонушубуз керек да. Анткени бул бир чоң көйгөй. Эгерде биз балдарыбызды баккыбыз келбей атса, өзүбүздүн каныбыздан чыккан, эгерде биз ошол мүлктү өзүмдүн аялыма адилеттүү бөлүп берейинчи дебесек, ал бар балдар менен жашайт да деп. Эгерде бизди баккан, бөпөлөгөн ата энебизге жардам бергибиз келбей качып атсак, демек биз ким болуп баратабыз деп мүмкүн ошол орозодо дагы отуруп алып, ыйлап, Аллахтан дуа кылып суранышыбыз керек да. Мен ошол адамдык ички дүйнөмдү бир толтуруп берчи деп. Анткени ошол нерселердин баарын көрүп атып, ар бирөө личкама жазып, көйгөйлөрүн айтып атса, таң каласың да. Ушуну чын эле адам кылып атабы, ушуну чын эле ушунун бир тууганы кылып атабы, же болбосо ушунун балдардын атасы кылып атабы деген. Бул дагы бир чоң көйгөй да. Албетте эми сыртта карап эле ой мындайбыз, андайбыз дей берир, сындош, сын кылыш өтө оңой да. Бирок ошол ар бир көйгөйдү чечип, ошол аялдарга жардам берип, эң биринчи ошол аялдар менен балдар кор болуп атат да. Бул статистика карап көрсөңүздөр болот. Бирок ошолорду кор кылып аткан ким десек, эң жакын адамдары, эң жакын, бул дагы бир мындай үрөйдү учура турган нерсе болуп атат. Албетте муну айтыш керек, деш керек, тарбиялашыбыз керек. Иншалла ушул Рамазанда адамдардын жүрөгүнө бир хидая салынып, бир тобо кылып, кайтып, ошол бербей аткан карыздарын берип, бербей аткан алимент. Бул деле карыз да, парыз нерсе бериш керек да. Эгерде алимент төлөбөсөң, сен умрага, ажыга барганга акың жок да. Ошол маселелерди көтөрүш. Көйгөй көп, албетте. Кемчиликсиз ислам динибиз, кемчиликтүү биз экенбиз. Сиз айткандай, Рамазанда мына ороз айында отурабыз, дуа кылалы. Көп адамдардын жакшы жолго оңолушуна ушу биздин дуабыз себепчи болсун деп айтар элем да. Анан сизди карап отуруп, баягы илгерки Курманжан Датка апабыз, Канеке апабыз бар элечектен, жоолукчан жүрүшкөн да. Анан аял заты болгондон кийин сөз жоолук жөнүндө тема козголот экен. Жоолуктун бир керемет жөнүн айтып бербейсизби? Эми бул мен мынакей жоолук салынганыма 22 жыл болуптур. Бул бир чоң бакыт болуш керек деп ойлойм. Албетте бул эми Куранда парыз деп айтылган. Бирок ошол жоолуктун пайдалары азыркы карап көрсөңүздөр, азыркы ошол илим-посттор айтып атат, ошо жоолук салынган аялдар, авратын жапкан аялдар ошол теринин рак оорусу менен оорубайт деп. Бул ошол Нобелдик премия алган ошол чоң илим-посттор айтып атышат да. Албетте жоолук бул бир мындай бир сактай турган нерсе, бир парда деп койсок болот, жамандыктан сактайт. Көп эле адам ушу жоолук салынып жүргөн аялдарга кээде мас киши кетип баратса да сени көрсө түзөрүп анан басып баштайт да. Анткени бул бир сени мындай сактай турган нерсе да. Бул бир Аллахтын эч болбосо урмат кылат дегендей. Урмат кылат, сый, урмат, анан эч ким чектен чыгып сүйлөбөйт. Анан бул дагы ошол эле маршруткаларда болобу, кайсы жерде болбосун, ошол сый, урмат менен. Албетте мунун ошол диндеги керемети, соопчулугу бул ошол жоолук салынуу, бул намаз окугандай эле, орозо туткандай эле, ажыга баргандай эле парыз маселе да. Ошол себептен дагы айымдар ушуну салынып жүргөнү дагы ошол бир парызды аткаралы деп бул бир аракет кылып аткан. Анан азыркы учурда эми биз жаш кезде салындык да, азыркы учурда апалар айтып атат да, ошо жоолук салынып алсак, ошол 30 жаштан баштап 60 жашка чейин ошол канча жашта экениң деле билинбей калат экен, аябай жоолук жаш көргөзөт экен деген дагы бир апаларыбыздын бир жакшы насааттары болуп атат да. Бирок жоолук негизи аялдардын бейишке киришкенге бир чоң себепкер, экинчи бир балейден сактап коюш керек. Эми бир жоолук деп айтканыбыз менен бул бекинүү деген мааниде жабылыш керек деген мааниге келет эмеспи? Жоолуктан сырткары деле башка бир ушу ылайыктуу мода кылып кийинсе болобу?
Эми албетте ар бир элдин, ар бир мисалы үчүн улуттун өзүнүн бир кийимдери бар да. Мисалы арабтар чадыра кийишет, никап кийишет, анткени аякта чөл, шамал. Ошол пайгамбарыбыздын аялдарына окшошуп кийинебиз деп кийингендер бар. Ар бир улуттун өзүнүн кийими бар да. Сиз буга чейин айткандай ошол курманжан жатка энебиз деле элечектерди кийип жүрүшөт. Бул дагы болсо бир ошол кыргыздар дагы ошол турмушка чыккандан кийин авратын жаап жүрүшкөн да. Анан эми ошол авратын кандай жабат, ар бир улуттун ошол эле католикалык чиркөөнү деле, православ чиркөөсүндө деле ошол чиркөөдө жүргөн айымдар деле ошол авраттарын жаап, өзлөрүнүн кийимин кийип жүрөт. Албетте биз ошол мен дайыма эле айтам, ошол азыркы биз салынып аткан жолугубуз мүмкүн бир элечектин современный бир образы болушу мүмкүн да. Анткени элечекте биз атайын оронуп, бул байбичелер атайын тойго кийген, анын өзүнүн чоң тарыхы бар. Ар бир саймасынын тарыхы бар, карап көрсөк. Анан бул жерде дагы биз ошол көчмөн калк болгондуктан ошол 15-тен 23 метрге чейин материалды ороп алып, канчалык ошол элечеги жука болсо, демек бул апанын балда бакырасы көп экен деп айтчу да. Анан бул дагы болсо эми азыркы учурда элечек кийип жүргөн дагы мисалы маршруткада өтө ыңгайсыз болгондуктан ошо жоолук формасын кылып авратын жаап жүрөбүз да. Анан бирок эми албетте муну бир элечекти мындай театрализованный кылып кийсе, бул бир сонун нерсе да. Сиздин оозуңуздан угуп аткан 7 дубандагы апаларыбыз, жалпы аял заты мындай жүрөгүнө күч кубат пайда алып калсын деген ниетте сурайын. Айша энебиз кандай мамиле кылган, кандай үлгү болгон аял заты катары бир кыскача айтып берсеңиз. Эми Айша энебиз бир өтө зээндүү аял болгон. Айша энебиз өтө мындай кызыккан, зирек, анан ошол тарыхты карап көрсөк мындай бат-бат баскан, ошондой бир аял болгон. Бирок Айша энебиз өтө билимге кызыккан, зээни күчтүү болгондуктан ошол пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху ага өзүнчө билим берген да, өзүнчө окуткан. Анан Айша энебиз дагы өзү ошол экил аялдарга дагы мындай сабак берген да, өзү дагы ошол жамаатка, аялдарга тиешелүү маселелерди өзү сабак берген. Анан Айша энебиз ошол пайгамбарыбыз менен ойногон, ошол бир мындай бир көргөзмөлөр болсо пайгамбарыбыздын аркасына туруп алып, карап ошол нерселерди көргөн да. Демек, бул дагы болсо ошол бизге аялдарга ишарат болуп атат. Ошондой бир иш-чаралар болсо күйөөңүздөр менен барсаңыздар болот деген. Анан сизди ушул айтып кеткендей мутакалим аялдар коомун жетектеп жүрөсүз. Кандай иштерди аткарып жатасыздар? Барыңыздар билгендей эле ошол мутакалим негизи көпүрө биздин ошол негизги багытыбыз ошол мамлекет менен мусулман жамааттын ортосуна бир көпүрө болуу. Биздин бир 7-8 негизги багытыбыз бар. Бул түрмөдөгү аялдар менен иштешебиз 20 жылдан ашкын. Окутуу, динди жеткизүү маселеси бар. Андан кийин экономикалык жактан айымдарды көтөрүү, аларга иш орундарын түзүп берүү, укуктук маселеде, анан ошол экстремисттик радикалдык уюмдар болсо, аларды бир тынчтыкка чакыруу. Албетте эми биздин миссиябыз болгондуктан ошол жетим жесирлерге жардам берүү, айымдарды окутуп, аларды бир алдыга үгүттөп, алдыга жылдыруу. Сизге Алла ыраазы болсун. Таразага бүтүн дүйнөдөгү элдердин жүрөгүн бир жагына коюп, бир эненин жүрөгүн бир жагына койсо, эненин жүрөгү оор келет дейт. Аял затынын жүрөгүн биз жакшы түшүнөбүз. Урматтуу көрөрмандар, эч бир эненин көз жашы акпасын, эч бир карындаштар ыйлабасын, эч бир эжекелер муңайбасын. Биз эркектер аял затын барктап, даңктап, үлпүлдөтүп гана жүрүүгө акылуубуз. Анткени аял заты назик болот, эркек күчтүү болот. Ошо күчүңдү аял затына жакшы жагына жумшап жардам бергенге Кудай Таала насип кылсын. Бардык энелер аман болсун, орозолору кабыл болсун. Жакшылыкта пайгамбарыбыз айткандай, Рамазандан Рамазанга Кудай Таала жеткирсин. Демеушүлөргө чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кайрадан эфирден көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.